Мисалы үчүн, баардык жактан сени эркелетип турушат да, мындай жакшы көрүшөт сени. Анан кайындарга барганда кандай күйөө баласың? Микрофон. Кайындарга барганда орто күйөө баламын десең. Көп аралашып кетпейм да. Ооба, жок, жакшы эле күйөө балам. Эң биринчи. Жалгыз күйөө баламын. Баары деле эрке экенсиң да кайрадан. Аякта эле. Эле эркемин. И анан кайнагам бизден кийин, Султан деген кайнагам бар, ошо бизден кийин үйлөндү да. Анан кийин көлдөн алып, анан Таласка, анан кайнатам эки койду алып келип таштап кетип калды, мону сое бергиле депчи. Мен жалгыз күйөө баламын, а кайнагам ал өзү үйлөнүп, антип мынтип атат, анын иши жок анан. Баары эле сизди карап. Акырын эле көчөгө чыгып, эки жакты карайм, биз баарыбыз бир эле айылданбыз да. Акелерди карайм эки жакта мынтип, э, байкелер, келбейсиңерби деп чакырып эле, ошолорго сойдуруп, жакшынакай алардын жанында комуз менен же домбура менен чертип ырдап отурсаң, сое беришет. Э, беркин ырдап койчу, беркин ырдап коелу, аны шашарды кое бер деп коет. Ан сайын жыргайсың. Ооба, ырдап отура берем, алар союп союп даярдайт. Анан баары даярдап коюп, анан көлдүктөр келди кечинде толтура болуп. Анан үйдөчү куда тосуп атабыз, мен эшикте казан очок жакта жүрөм карап, койлордун улам улам тузу кандай болуптур деген болуп, шорпосунан алып, жанагы казан түбүндө шорпо. Өзүң сойгондой эле дегендей, э. Куюп берсеңер, куюп, майын мындай кылып, кел, кел, кел депчи. Анан алып ичип, анан ошентип жүргөн. Анан колго суу куюш керек болуп калды. Анан кирип барып колго суу куюп атсам, мынтип бир карап коет улам улам мени көлдүктөрчү, түшүнбөй эле. Мен шапка кийип, кыш күн суук болчу аябай, кийинип алып, шапка кийип, мындай куюп жүрсөм, дагы бир эки жолу карады, бир эки мен. Сыр бербейсиң. Сыр бербейм, куюп коем, өмүрлүү бол деп коюп, мен тиги эме салфетканы, эмени, полотенцени берип коюп, кол арчынан ушинтип кетип атат. Бир маал туруп, мынау жанагы Садыралиев деген эмеспи деп атат. И биздин күйөө бала да десе, эй, сен суу куйбай эле отурчу менин жаныма деп ичиндечи. Бир байке, көлдүк кудаларчы, ошентип алар менен отуруп кичине. Мен негизи эле эрке күйөө балам. Кайната кайненелерим дагы ошол аябай эркелетет, мектептен эле эрке болчумун ал кишилерге. Мен ошо кайненем эме, мага өз физикадан сабак берген мугалим. Өзүнүн окуучусу, э? Ооба. Карасаң. Эркелетип, 3+ менен коюп койчу. Мына сага. Жооп бербесем дагы десең, артында отурупчу. Эми артында отурасың да, билесиң го, нормально окугандар эриң артында отуруп алат го, сурабаса экен. Ошол менин досторум айткандай, кудай сүйгөн пендесиң деп көп айтышат, чындыгы бар мунунчу. Анткени көп учурда ошол.